Мен ким? Ал биз өңдүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан адамдардын адамы, жакшылыкка арыштылат кадамы. Ата журтка күнү түнү кам жейби? Айчы анын тамак ичип нан жейби? Отурганда кошо сүйлөп сабакты, окуучуну ойлоп ичет тамакты. Кеч киргиче мектебинен чыкпайбы? Айчы анын үйгө барса уктайбы? Жаш бөбөктө жетелеп алгач ирет тактага атамгасын таныткан инсан бул мугалим. Айрыкча 6 жаштагы дүйнөнү эми таанып келе жаткан чөркүлөргө тамга таанытып, калыптануусуна зор салым кошкон түйшүктүү ары кызыктуу кесип. Токтоккан эжекебизде 40 жылга чукул убакыттан бери Абиляз Ишматов атындагы орто мектепте башталгыч класстарга билим берип келе жатат. Баладай жан дүйнөсү, суктанарлык назик мүнөзү менен аял катары да бактылуу. Жолдошу Эгемкул мырза менен аталган билим уясынан таанышып, төбөлүккө кол кармашкан. Азыркы учурда 5 баланы татыктуу тарбиялап, тууруна кондурушкан кези. Жубайым менен жашаганыма 37 жыл болду. 4 уул, 1 кызыбыз бар, неберелерибиз бар, алардын баардыгы мектепте окуйт. Токтокан боюнча айткан болсом, бул иштин коллективдин эң мыктысы десем дагы болот. Иш дегенде ичкен ашын жерге коюп, түнү күнү буларды бунун эмгекке коюлган кызыгуусуна азыркы күнгө чейин дагы жаш мугалимдер, даже биз үй бүлөбүздө таң калабыз, түнү күнү иштейт. Ушул балдарды тарбиялоодо зор күчү бар бунун. Каарманыбыз мектептин жыты, андагы чуурулдаган наристелердин үнү менен жарым кылымга тете өткөргөн өмүрүнө ыраазы. Күн сайын мектепке баратканда толкунданып, келечек муунду тарбиялап жатам деген чоң жоопкерчилик менен жөнөйт. Мугалимдин сыймыктанган эли бул мектеп менин экинчи үйүм, өмүрүмдүн маңызы. Мен балалык кезимден эле мугалимдик кесипке кызыгып, мугалимдик кесипке суктанып, өзүм окуткан мугалимдерге көз карашым таптакыр башкача болчу. Андан кийин көптөгөн эмгектин натыйжасында талбай окуп, аракеттенип ушул мугалимдик кесипке ээ болдум. Токтоккан эжекебиз жыл сайын замандын талабына ылайык жаңы багытта окуутулар өзгөртүлүп жаткандыктан аларды өздөштүрүүгө жана баланын мүнөзүнө, жөндөмүнө жараша окуутууну алдыңкы планга койгон. Айрыкча аталган мектептеги жаш мугалимдер окуутунун методикасын үйрөнүп, жаңы технологияны өздөштүрүүдө жардам сурашат. Билим башаты башталгыч класс демекчи. Бизде ошол Токтокандын башталгыч класста бүтүргөн окуучуларына жогорку класстын мугалимдери канаттанып, дайыма билим сапатына ыраазычылыгын билдиришет да. Бул дагы Токтокандын чоң ийгилиги. Ошону менен бирге бул Токтокан мугалимдик чөйрөдө кандай гана жаңылыктар болбосун, ушул бизден Токтокан үйрөнүп келип, аны изилдеп бизге жайылтат. Бир эле биздин мектепте жайылтпастан Токтокандын тажрыйбасы райондук деңгээлде, ошондой эле областтык деңгээлде жайылып жүрөт да. Токтоканды райондогу башталгыч класстын билбеген мугалими жок деп эсептейм да мен. Анткени азыркы жаш адистер дагы Токтокандан мектепке келип өзүн тажрыйбасынан үйрөнөт. Ошондой эле жада калса үйүнө чейин барып үйрөнүшөт да. Анан кийин биздин мектеп көп тилдүүлүк билим берүү долбоорунун негизинде, ошондой эле бирге окуйбуз долбоорунун негизинде иштеп келе жатабыз. Биз чоң-чоң ийгиликтерге жетиштик. Мына ушул долбоорлордо иш алып барууда Токтокандын салымы өтө зор да. Анткени биринчилерден болушу Токтокан Ташиева барып долбоорлорду негиздеп үйрөнүп келип, анан бизге жетекчи болуп үйрөтүп келе жатат да. Устаттын улугу анын жөнөкөйлүгүндө дейт эмеспи. Эмгеги бааланып, 2005 жылы эл агартуунун атлетчиги, 2010 жыл сапаттуу билим берүү долбоору боюнча ийгилик жаратып, ардак граматага ээ болгон. Ошол эле жылы USAID эл аралык уюму тарабынан бирге окуйбуз долбоорунун негизинде республикалык деңгээлдеги семинарларды өтүп, атайын сыйлыкка татыган. Албетте, адам баласы улгайган сайын балдардан алыстап, чоң иштер менен алек болгусу келет. Бирок бүгүнкү биздин каарманыбыз дал ушул мектептен бөбөктөрдүн алгачкы ийгилигинен ырахат алып бактылуу жашап келет.
Мен өзімді мұғалімдік кесіпті өте ұрматтап, сыйлап, барқтағаным үшін мен ұшу мектепке келіп, балдардың жан дүйнесі менен аралашып, ұшылардың ойына, ұшылардың сүйісіне аралашып, балдардың балалық сезімдерінде ұшылардың білім беріп, ақпақ болып, бұрақтай болып келшетпен бұларды оқытып, үйретіп, жаздырып, мен ұшылардың сабақтарды мықты өздөштүргөндүгүнөн рахат алам. Ар дайым төртчү класты бүткөндө бизде олимпиадалар болот. Мен класымдагы окуучулар дайым олимпиадага катышып, райондо биринчиликтерди алышат. Быйыл дагы азыр математика, кыргыз тил сабактарынан ушу олимпиадага даярданып жатабыз. Бүгүн өлкөбүздө мугалимдер күнү. Албетте, тамга таанытып сабаттуулугубузду жоюп, турмуштун даңгыр жолуна багыт көрсөткөн мугалимдерибиз ден соолукта аман болсун.